Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 20-апрель 2025-жыл, туугандар. Мен сиздерге санузел ичинде болгон сатылуучу сонун ушундай бир комната тууралуу маалымат бермекчимин. Техпаспорту бар, бронированный эшикти ачып кирсеңиздер, мына бул жакта душ, унитаз, аристон, баардыгы бар экен. Жакшы техпаспорту бар, полу жыгач, дубалдары моющий обой, айнек терезелери пластик, шторкалар илинген. Бул жакта гарнитуру бар экен, вытяжкалар иштейт, розеткаларды, включательдерди бүт баарын орнотуп койгон. Жаңы эле ремонт кылдым деди, ээсине акча керек экен, ошол эле себептен сатыкка коюп аткан учуру. Аянты 15 квадрат метр, техпаспорту бар. Жакшы жери, экинчи кабатта жайгашкан. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип ушул сатылуучу бир комната тууралуу маалымат берейин. Менимче, түшүндүңүздөр. Санузели ичинде, туугандар, өтө сонун экен, мага ушул жери жакты. Жүрүңүздөр, келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип кеңири сиздерге ушул сатылуучу комната тууралуу маалымат берейин. Ремонту жакшы, келесиздер, жашайсыздар, эч жеринде эч нерсе кылыштын кереги жок. Мына сонун. Дареги мен турган жер, туугандар, бул Черемушка кичи району. Сатылуучу жанагы бир комнатабыз ушул төрт кабаттуу домдо, мындайча айтканда, төрт кабаттуу общежитияда жайгашкан. Адреси болсо Урицкая 4, төрт кабаттан турат. Сатылуучу бир комнатабыз ортоңку подъездде, экинчи кабатта. Мына жак болсо Урицкая көчөсү. Бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, Абдыкадыров көчөсү менен кесилишет. Анан ориентирди Сулайман шириндиктерин алсаңыздар болот, ошонун эле бет маңдайында же болбосо мына жакта жаңы түшкөн мектеп дагы бар, баягы президент өзү келип ачып берген го, ошол мектептин эле, кудай буюрса, жанында жашап каласыздар. Так, ортоңку подъезд, экинчи кабат, адрес Урицкая 4, туугандар. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, сатыла турган жанагы бир комнатанын алдына дагы келип калдым. Баардык шарты бар сонун комнаталардын бири экен. Туугандар, мен айткан подъездге кирип, сиздер экинчи кабатка чыгып, коридор менен жүрүп келип, мына бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Бронированный эшикти орнотуп койгонмун деп ээси мага маалымат берди. Туугандар, экинчи кабат, ушундай бир бөлмө болуп калат, экинчи кабатта жайгашкан. Аянты 15 квадрат метр, техпаспорту бар, жаңы ремонт болгон деди. Так, эшикти ачып киргениңиздерде мына сол тарапта санузели, унитазы, аристону, мына жакта болсо душ, туугандар, бүт баардыгы ушул жакта. Жакшы да, өзүңүздөр киресиздер, башка эч ким кирбейт. Анан, туугандар, мына аристондогу ысык суу мына жактагы раковинадан дагы чыгып турат экен, ошол жери жакты мага. Асты полу жыгач, техпаспорту бар, аянты 15 квадрат метр, дубалдары моющий обой, айнек терезелери пластик, занавескаларды илип койгон. Анан ушундай гарнитуру деле даяр, ушул жерде тамак кылып, идиштерди жууп, ушул жакта ишиңиздерди кыла бересиздер, жеңелерибизге тиешелүү. Так, дагы эмне маалымат? Розетка, включатель, мына жакта дагы розеткалар бар экен, вытяжкаларды деле орнотуп койгон экен. 15 квадрат метр чыгат, туугандар. Эч жеринде эч нерсе кылыштын кереги жок, келип эле, кудай буюрса, жашай бересиздер. Коммуникация боюнча айта турган болсок, туугандар, суу, свет, центральный канализация, баардыгы бар. Ошондо газ менен эле отопление жок, бирок 15 квадрат метрди кышында печка менен эле жылытып койсоңуздар болот. Сайып туруп, эң азына коюп койсоңуздар, жылуулукту кармап тура берет. Мындай кичинекей квадрат метрге өзү отоплениянын деле кереги жок, билесиздер, тамак кылганда эле ысып кетет. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар? Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу бир комнатанын видеосун жибериңиздер, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Негизи азыр эми ушундай чөнтөккө бап келген сатылуучу комнаталарды издегендер көп, тем более санузели ичинде экен, техпаспорту бар. Мына шторкалары жакты, башкача экен, жумшак. Ачсаңыздар, айнек терезелери пластик, мына жактан домдун алды көрүнүп турат. Жакшы. Эми, туугандар, кыска нуска маалымат бердим. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баасы канча дей турган болсоңуздар, так, ошондо 1 800 000 сом, анан кеми бар. Айткан баасын эч ким сатпайт. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалып, сүйлөшүп, соодалашасыздар. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм, сиздер болсо колдон чыгарбаңыздар. Негизи ушундай баардык шарты бар, санузелди ичинде болгон комнаталар тез сатылат, аракетти кылыңыздар, колдон чыгарбаңыздар.